Айтат: Аузу биллахи минашшайтанир. Эй, инсандар, биз силерди бир атадан, бир энеден жараттык. Баардыгыбыз, өзбеги, казагы, кыргызы, тажиги, орусу, ким болбосун, кайсыл улут болбосун, кайсыл уруу болбосун, баардыгыбыздын атабыз, баардыгыбыздын энебиз жалгыз. Мына ошол Адам алейхисаламдан тараганбыз, мына ошол Хава энебизден тараганбыз. Бул аят калимада айтат: биз силерди бир атадан, бир энеден жараттык. А бирок биз силерди улут улутка, уруу урууга бөлүп койдук. Эмне үчүн? Баланчы түкүнчү уруудан же паланчы улут мына улуттан абзел дейиш үчүн эмес, балким биз силерди уруу урууга, улут улутка бөлгөндөн максат литаарофу, бири бириңерди таанып билиш үчүн гана, бири бириңер менен мамиле кылып туруш үчүн гана. Инна акрамакум индаллахи аткокум. Албетте, Кудайдын алдында силердин эң Кудайга даражасы бийик, Кудайга жакыныңар силердин такыбараңар, силердин жүрөгүндө такыбасы барлар, Аллахтан чындап корккондор. Эч качан инсан араб болгон үчүн Кудайга жакын боло албайт. Эч качан инсан кыргыз болгон үчүн Кудайга жакын боло албайт. Эч качан инсан өзбек болгон үчүн Кудайга жакын боло албайт. Балким Кудайга жакын болуштун бир жолу аткокум, такыба менен болот экен, Аллахтан чындап коркуу менен болот экен. Эми ошондой болгондон кийин эч качан бир улут башка бир улутту басмырлабасын, эч качан бир улут башка бир улутту өзүнөн пас санабасын, өзүнөн төмөн санабасын. Бул дагы өтө бир чоң фитналардан. Пайгамбар алейхисаламдын хадистери бар: Ал фитнату ашадду минал катл. Эки улуттун же эки уруунун же эки айылдын ортосуна фитна салгандар дейт. Ошол эки улутту уруштурууга аракет кылуу, бул адам өлтүргөндөн да оорураак күнөө дейт. Кээ бир кичине бир нерселер себептен, кичине бир амалдар себептен улуттар аралык бир кастыкты пайда кылып коюшубуз мүмкүн. Ошон үчүн мына ошол амалдардан сактанайлы. Мына ошондой бир амалдарды кылып аткандар болсо, аларды дагы кайтарышка аракет кылайлы. Акулу каули хаза ва астагфируллаха ли ва лакум. Субхана раббика роббил иззати амма ясифун ва саламун алал мурсалин, вальхамдулиллахи роббил аламин. Бисмиллахир рахманир рахим. رضينا بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Жараткан Алла, мына ушул жума күнүндө ушул минбарда туруп айтылынган аяттарга, хадистерге амал кылууну баардыгыбызга насип кылгын, я Роббил аламин. Баардыгыбызды кандай кичине амал болобу, чоң амал болобу, ар бир амалыбызды калыс Аллах үчүн кылууну насип кылгын, я Роббил аламин. Жүрөгүбүздөгү ниеттерибизди өзүң оңдогун, я Роббил аламин. Эл көрсүндөн, эл билсинден, ужубтан, өзүнө менменсинүүдөн Кудай Таала бизди узак кылгын, я Роббил аламин. Жана дагы дуа сураган Чолпонбай бир тууганыбыз бар. Бүт энергетика тармагында иштеген бир тууган өзүнүн кесиптештерине дуа сурап атат. Эң биринчиден, мына ошол энергетика тармагында иштеп аткан мусулман бир туугандарыбыздын алтын башын аман кылсын Кудай Таала. Мына ошондой мечиттерибизди, медреселерибизди, үйлөрүбүздү жылуулук менен, свет менен, нур менен камсыздап аткандыгы үчүн Аллах Таала алардын колдоруна береке берсин. Кудай Таала эртең кыяматка барганда мына ошол кылган иштеринин ар биринин сообуну кыяматта эселеп эселеп бейиш менен сыйлаган болсун, я Роббил аламин. Роббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар бирахматика я архамар рахим.